Салам, достор! Жаңы проект старт алды. Регистрация болуп алабыз. Алгач регистрация болуш үчүн электронный почта жана пароль түзүп, регистрациядан өтүп киребиз. Регистрация болгондон кийин мынтип «Авторизация» деген баскычты басып киришибиз керек. Кандай пароль коюлса, ошол паролду жазып, почтабызды жазып кирип алабыз. Бул жерде VIP тарифтер менен иштешебиз. 15 доллардан баштап депозит жасалат. Депозитке жараша прибыль алабыз. «Перезарядка» деген жерден USDT TRC20 адресибизди скопировать этип алабыз. Андан кийин ушул адреске депозит жасайбыз. Депозит жасаганда «Количественная оценка» деген жерди басабыз жана бул жерде «Начать количественная оценка» деген жерди басабыз дагы, бир аз күтө турабыз. Бул жерден бизге прибыль чыгарып берет. 2 доллар 38 цент чыгарып берди. Эми муну дароо чыгарып кетсек болот. Чыгарып кетиш үчүн бул жерди басабыз. Бул жерден азыркы прибылибизди чыгарабыз. «Адрес вывод» деген жерде Binance'дан USDT TRC20 алып келебиз. Так, спотовойдон USDT TRC20 адресибизди алып келебиз. Скопировать этип, бул жерге коебуз. «Пароль» деген жерге регистрация учурундагы түзүлгөн паролду жазабыз. «Подтверждать» деген баскычты басабыз жана бул жерден бир аз күтө турабыз акчабыз түшкүчө. Бул жерден командадагы адамдарды көрсөк болот. «Пригласить друзей» деген жерден реферальный ссылкабызды алабыз. Биринчи линияга 11%, экинчи линияга 3 жана үчүнчү линияга 2% компания төлөп берет бизге. Бул жердеги турган жерден официальный телеграм каналына катталсак болот жана онлайн служба поддержкага суроолор боюнча кайрылсак болот, суроолорубуз болсо. Бул жак биздин профилибиз, биздин депозитибиз 15 доллар болду, 2800 деген бул бонус катары берилген акча, аны чыгарганга болбойт. Бул жакта VIP тарифтердин баалары турат жана ошондой эле реферальный программа боюнча дагы кенен жазылган. Бул жакта торговый биржадагы баалары, торговый криптовалюталардын долларга болгон баалары көрүнүп турат. Бирок мындай сайттарда риск бар, гарантия жок. Канча күн иштеп берет, канча күн акча чыгат, эч кандай гарантия берилбейт. Так, азыр биздин акча түшкөн түшпөгөнүн текшерели. Түшө элек, бир аз күтө турабыз. Так, акчабыз түшө элек, бир аз күтөлү. Мынакей, достор, акчабыз дагы түштү, обработкада турат. Азыр бир аз күтө турабыз, подтверждение болот. Мынакей, подтверждение дагы болду.